Аке, лоттор мына могу баалары менен кошо, могу карта. Кайда жазасың? Мына могу Талас Тараз трассасы. Жаңы. Талас Тараз трассасы, мына жерде Бакыян деген жазуу бар, ошонун жанындагы эле могу биринчи лот, ушул кымбатыраагы, 400 000 сомдук. Канча соттик? 10 соттик. Жана мен Бакыяндан эмен түшсөм. Бакыяндан түшкөндөн кийин эле жер. Могу Кыдыралы көчөсү, могу экинчи лот, могул жер 315 000, Кыдыралы көчөсү, могу экинчи лот. Үчүнчү лот могу дөң жактагы ямалар бар го, ошолор мына үч лот катары менен. Булардын баалары арзаныраак: бирөө 198 000, бирөө 218 000, бирөө 206 000. Неме, бирөө жазчу экен, экөө жазып коюп эле. Кааласаңыз, бул бешөөнө тең коюп кое берсеңиз болот. Бешөөнө тең бир эле адам катышып, беш аукционго тең кирип туруп, өзүңүзгө туура келген баага утуп алсаңыз болот. Бирөөнү каалаган. Бирөө. Чийип койду беле ошол жерде? Кандай чийип койду? Мындай. Ооба, карта мына чийилип турбайбы. Тияктан чийип. Сизге могу аукциондон уткандан кийин барып, уткан жериңиздин немесин, бүт чек араларын аныктап берет. Бияктагы кеңеш чыгарып берген токтом негизинде барып китеп жазатып аласыз жеке менчикке. Могу акчаны, мисалы, азыр бул баштапкы баа 198 000 болуп атпайбы, ушул бааны аукциондо баштапкы баа болот. Анан кийин, мисалы, беш адам катышып атса, ошо беш адамдын ичинен эң жогорку сумма канча менен токтолсо, ошого айыл өкмөт берет да. Участок бешөө экен. Могул жерден да окусаңыз болот маалымат. Бешөөгө полный канча киши катышып атат, а канча? Азыр алты адам катышып атат. Текшерсеңер да, кыскасы. Эми кандай, сиз бошуна жазыш керек, айырма жазып. Айырма жок, сиз каалаганыңызга катышасыз. Талашып жебей атасың да. Талашасың да, бул сен жазылган акцияны тебишет да. Ооба, биринчи эме кайсы моодон баштайбы? Эме, жана нары кетеби, мына 400, эме, Бакыян знактан 423, Бакыян знак. Жок, ошол жерде лот бар, кайсы лотко катышты? Ошол жерде нары эмеге буйна кетеби, нары жакка? Жок, бери кетет, Бакыянды көрсө кетет. А, Бакыян знактан бери карай кетеби, нары эмеспи? Нары эмес, бери. Бери жылалы. Ошо жана Бакыян деген жазуу түшкөндө эле оң жак бетте, наркы батыш тараптан келатканда Бакыян деген жазуу болот да, ошо түшөрсүң эле жер да. Жак бет, найнеке жакта. Найнеке жак. Ошодон жана жазуудан бери карай кетеби, а беш лот, а мындай эле менет, а жолдун жээгинен баштап нары өйдө дөң жака узундан. Ошо 10 соттик, жана түшкөндө эле 10 соттик, анан кийин уже бир көчө, анан кийин экинчи лот. Эмнеге 10 жерде? 10 деп жазылып турбу? Мына могул жерде 10 соттик. Карасаңыз, мына 10 соттик, мына 15 соттик, могу 22 соттик, 24 соттик. Мына көрдүңүзбү могу картаны? Могу кууш болуп баратпайбы, мына могу Бакыян деген башында кууш болуп барат, мына кенен болуп кетет да. Ошондон бери жагы кенен болуп кетеби? Мына эме жак, бойнун жакта кууш болуп кетеби? Бирок бойный жагынан аз эле, аябай эле ал. Аз да? Анткени Бакыян деген жазуудан кийин да канча жер жатат бойныйга чейин. Ошо Бакыяндан кийинки биринчи эме 10бу? 10. Анан кийинкилер кошулат, а? Анан кийинки лоттор бирөө 15, могу чоңураак десеңиз, мына могулар чоңураак. Неме? Жарга кирбейби могу? Жарда. Жарда. Тазалап, тегиздеп аласыз да аны. Тегиздейсиң да, баары жар да, баары яма, баа, неме, чуңкур. Полный жар могу. Барып көрүп келиңиз да ошону. Могу үчөө жар, ачык эле, могу тегиз, мына могул жерлер тегиз. Бир эле азыр эле тегиз эмес. Булар азыр келгендер, мына беш алты адам келди уже, ал сураган деле жок, келип эле коюп коюп эле кетип атат. Азыр мен акча деле төлөбөйсүздөр, сиздердин эчтекеңиздер деле кетпейт, катышасыздар, жакса аласыз, жакпаса албайт деген. Так. Могу неме? 198 000 деген могу эме. Бул акчадан кийин кайсы малдар төгөсүң? Утуп алган төгөсүңбү? Туурабы? Иә. Утуп алган төгөсүң да. И утуп аласыз эле. Бул Баратбай аке ишке кайсыларды таштап кетти эле, Мамед аке? Жана мага иштеге таштаган. Жок, уткандарды каяка мынакей коюп. Эле. Так, Иличбек Төлөгөнов иштейт. Фамилияңызды айтып коесузбу? Найматуллаев. Фамилия, паспортуңуз эле бар коесузбу? Паспорт жок. Көчүрмөсүн алам да, паспорту жок болбойт. Паспортун көчүрмөсүн алып калышым керек. Права болобу? Жок. Жок, паспорт керек да, биякта ушундай талап экен да. Паспорт тиякта үйдө калды да. WhatsApp'тан эле алдыра коюңуз. Жазса болобу? Ооба, WhatsApp'тан чыгара коесуз. Сиз айтып бериңиз, кайсыга коесуз? Менин да паспортум жок да. Права болобу? Болбойт да. Болбойт права. А бул жерде баягы акчадан катышкан кагаздар бар да. Эми аны Баратбай аке таппай алайсыз. Э. Мен билбейм да. Мен просто азыр могу жазып кой деди, жазып алып кал деди. Айдиңиздер турган бар. Монтип немеңиздер жазылат. Айдиңиздердин номуру, каяктан берилген, канчанчы жылы берилген, полный данныйларыңыз жазылат. Анан кол коесуз. Түштөн ушул жерде болосуң да. Ушул жерде болом, келе бересиз. Келем. Сиз паспортуңузду алдырып алыңыз. Канча лотко коеруңузду да тактап аласыз.